Жаңы жылға жаңы мектеп. Атбашынын Большевик айылында Апыш Табылдиев атындагы билим берүү мекемесинин жаңы имараты балдар үчүн эшигин ачты. Жылуу имарат, жарыкыраган жары класстык бөлмөлөр, жаңы үстөл партасы бар, заманбап мектепте билим алууну кыялданган өспүрүмдөрдүн тилеги орундалып, эки кабаттуу имарат колдонууга берилди. Көптөн күткөн билим берүү мекемеси бардык шарты менен салынды. Бул мектепти абдан көп күттүк. Бияктан жактан көнчөсү, спорт залы бар, жана жылуу экен. Жана генин анан абдан жакшы эмелери бар экен. Bu mektep bitkönüne amdan suyunu atas. Can mektep, kos cana soğukken. İçi de cılı, cakşı. Biz de spor sal, çok bolcu mektepin artında ile oynatıyoruz. Hazır bolsa zangırağın spor salda oynatıyoruz. Мурда окуучулар эски тар мектепте 2 нөөмөттө окуса, 3-чү чейректен тарта бир смен менен билим берүүгө шарт түзүлдү. Буга чейин спорттук зал жок болгон үчүн балдар эшикте ойносо, эми жылуу залда дене тарбия сабагын өткөрүшөт. 25 мугалим, 13 тех кызматкер эмгектенип келет. Салынышы боюнча 4 жылда салынды. Кудайга шүгүр, буга чейин дагы биз авариялык абалдагы мектепте иштеп келгенбиз. Эми маякта деген болгон шарттар бар, заманбап, стандарттарга ылайык болгондуктан Кудайга шүгүр дейбиз. Мектеп жакшы салынды. Мектептин ачылышына катышкан облус башчысы социалдык жардамга муктаж, мектепте жакшы окуган активист окуучуларга жаңы жылдык белегин тапшырып, аларды талыкпай билим алууга чакырды. Аны менен катар майрамга карата уюшулган кечеге катышты. Эң негизинен ушундай имараттар салына берсин. Мына балдардын бардыгын жаңы конуш менен, жаңы имарат менен, ушу жаңы билим ордосу менен мен баарыңыздарды куттуктайм. Нарын облус үчүн жаман жыл болгон жок. Биз ушу бир жылдын ичинде почти 9 объект десем жаңылышпаймын, 4 мектеп, 4-5 мектеп, 2 бала бакча, 2 спорт зал бердик. Жалпысынан бул мамлекеттик бюджеттен каралган акчалар. Белгилей кетсек, быйыл капиталдык курулушка Теңиртоо жергесинен кирген 37 объекттин 10 пайдаланууга берилди. Мамлекеттик бюджеттен бөлүнгөн 633 миллион 117 миң сомдун иши аткарылды. Айжамал Болот кызы, Нурус Абылаев, Нарын жаңылыктары.